интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен тааныштырып сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда аны мен нурдөөлөт таштанбек уулу айтып берем саламатсыздарбы менин максатым камакка алуу шайлоо участкасындагы мас милиция социалдык тармактарга видео тараган анда ысык ата областтык ички иштер башкармалыгынын эки милиционери түшүп калган милиция кызматкерлери жогорку кеңешке шайлоо өтүп жаткан учурда коомдук тартипти сактоого милдеттендирилген видео кечээ жыйырма сегизинчи ноябрда чүй облусунун ысык ата районунун юрьевка айылында тартылган милиция кызматкеринин бири жыйырма жылда бир да жолу адамды эмне себептен камакка алып жатканын кызыгып сурабаганын билдирди менин милдетим камакка алуу болду жыйырма жылдан бери эмнеге кармап жатканымды сураган да эмесмин биз кечээ ичкенбиз бүгүн да ичтик эртең да ичебиз дейт милиция кызматкери белгилей кетсек кечээ кыргызстан үчүн өтө маанилүү күн өттү жарандар жогорку кеңешке депутаттарды шайлашты милиция кызматы күчөтүлгөн режимде кызмат өтөп шайлоо участокторундагы коомдук тартипке көзөмөл жүргүзүштү тартиптин сакталышына милиция кызматынын жетекчилери жоопкерчиликтүү жогорудагы кырдаалда ысык ата районунун ички иштер башкармалыгынын жетекчиси нурбек калыкеев жана анын орун басары айрым маалыматтарга ылайык алар кызматкерлерине сөгүш жарыялаганлчто линастрое мы не собираемся а я не знаю Мое дело закрыть. Что закрыть? Кого человека, кого? За что? Не знаю. Причина, говоришь, должна быть, что закрыть. Взять еще. все. Без причин не можете взять. А мы причин не знаю. Мне причин не взял. Причин я в жизни не смотрел. Ага. Я вот 20 лет работаю. Гуси не видал. Не видал? Нет. Взять и все. Да нет. Выбор битолик ты ли дал дало, Выбор песню а не мэром дало. Резко. Камаш Дальнейший резко камаш керек. Баху, вот там все. Голова не болела, да, сразу? Нет. Риска. Я, вчера, я вчера. вчера пили, дальше пили, дальше будем. бактыгүл жумабаева нааразы болуп жаткандарды эл шайлабай жатса кантип депутат болот жыйырма сегизинчи ноябрдагы парламенттик шайлоодо административдик ресурс колдонулган жок мындай пикирин назар ньюс маалымат агенттигине нарын облусунун тургуну экс апрель баатыры бактыгүл жумабаева билдирди президент бул жолку шайлоодо элге өтө жакшы шарт түзүп берди эми азыркы шайлоонун жыйынтыгына нааразы болгондорду эл шайлабаса кантип депутат болот аларды эл шайлабай жатса буга ким күнөөлүү президент күнөөлүбү же өкмөтпү буга бир өздері өздөрү күнөөлүү жыл сайын эле эл әл шайлоонун ұварасын тарта береби ансыз деле кыргызстан азыр чон кризисти баштан өткөрүп жатат эл кыйналып бүтті деди ал медет садыркуловдун өлүмүнө шектүүлөр қармалды. бакиевдин администрациясынын мурдагы башчысы медет садыркуловдун өлүмүнө шектелген санжар сапарбеков кармалганын ички иштер министрлиги билдирди министрликтин басма сөз кызматы жыйырма сегизинчи ноябрда билдиргендей сапарбеков жыйырма алтынчы ноябрда кармалып бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилген 1 май райондық соту аны 27 ноябрда қамақ қалған. Сапарбеков 2022 22 жылдың 26-інші январына чейін СИЗО 1-де болот. Саясатшы Медет Садыр Кулыф саясаттан Сергей Силепченко жана Айда үші Кубат Сулайманов әкімін жылдың 13-інші мартында өлтірілген. Алардың сөйігі күйіп кеткен Lexus 570 үлгісіндегі жол тандавасын ічін кылмышкерлер адам өлтүрүүнү кокустук қатар көрсөтүүгө аракет қылышкан, ошол күнү үчөө өтен казакстандан қайтып келишкен кийинчерээк тергөө анықтағандай күш түзүмдөрүнүн өкілдері унааны чек арадан өткөндөн кийин андан соң Бішкектің четиндеги дачалардың біріне айдап кетишкен дачада садыркулов слепченко жана сулайманов қаза болуп алардын сөөгүн кайра унаага салып жол жегінде өрттөп кырсыкка окшоштурушкан бакиев режими кулагандан кийин жаңы тергөө иштери башталды тергөө кылмыштын уюштуруучусу жаныш бакиев деп эсептейт кыргызстандагы шайлоо жараяны жогорку деңгээлде өттү бул тууралуу брифингде ислам кызматташтык уюмунун байкоочулар миссиясынын башкы катчысы адама баубакар билдирди анын айтуусуна караганда өлкөдөгү шайлоо процесси өз нугунда өттү десе болот январдагы шайлоолордон кийин системаны жакшыртуулар болду айрым даттануулар катталды бирок алардын баары жеринде чечилди шайлоо участоктору толугу менен жабдылган жана шайлоону өткөрүүнүн тиешелүү заманбап талаптарына жооп берет деди ал ошондой эле ал жыйынтыгында аялдардын шайлоого жогорку катышуусун белгиледи укмк эл аралык террордук уюмдун жалдоочусун кармады бул тууралуу атайын кызматтан билдиришти маалыматка ылайык жыйырма төртүнчү ноябрда укмк кылмыш жаза кодексинин үч жүз он бешинчи беренеси экстремисттик материалдарды даярдоо таратуу боюнча кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталган сотко чейинки өндүрүштүн алкагында коңшу өлкөлөрдүн биринин жаранын кармаган тинтүү иштеринин жүрүшүндө кармалган адамдан макаров таппанчасы төрт даана бычак эки даана уюлдук телефон чоң көлөмдөгү диний адабияттар жети даана банк карталары террордук мазмундагы видео аудио файлдар табылган кармалган адам укмкнын тергөө камак жайына киргизилди учурда тергөө иштери жүрүп жатат түркмөнстандын биринчи айымы алгачкы жолу медиага чыкты түркмөнстандын президентинин жубайы огулкерек бердумухаммедова күйөөсү кызматка киришкен эки миң алтынчы жылдан бери биринчи жолу медиага чыкты түрк маалымат каражаттары президент режеп тайип эрдоган жана түркмөн мамлекет башчысы гурбангулу бердымухаммедовдун жубайлары менен түшкөн сүрөттү чыгарышты дем алыш күндөрү эрдоган ашхабадка барган түркмөн маалымат каражаттары жыйырма жетинчи ноябрдагы сый тамак учурунда тартылган бул сүрөттү жарыялашкан жок түркмөнстандын биринчи айымы буга чейин медиага чыккан эмес адатта үй бүлөсү менен түшкөн сүрөттөрүндө президенттин уулу кыздары же неберелери коштоп жүрөт жубайы тууралуу маалымат да сыр бойдон кармалып келет кыргызстанга дүйнөдөгү эң чоң учак келип конду ан эки жүз жыйырма беш м рия дүйнөлүк авиация тарыхында эң ири жана көп жүк көтөрө алган учак толтура май куйган учурда он беш миң чакырымды учуп өтө алат кыргызстанга дүйнөдөгү эң ири ан эки жүз жыйырма беш м рия аба кемеси учуп келди бул тууралуу манас эл аралык аэропортунан билдиришти узундугу сексен төрт бийиктиги он сегиз бүтүн ондон эки жана эки канатынын узундугу сексен сегиз бүтүн ондон төрт метрге жеткен бул жүк ташуучу учакты дүйнөдөгү бардык эле аэропорттордун кабыл алуу мүмкүнчүлүгү жете бербейт деп айтышты манас аэропортунан ан эки жүз жыйырма беш мрия украин тилинен которгондо кыял деп которулат дүйнөлүк авиация тарыхында эң ири жана көп жүк көтөрө алган учак май толук куюлган учурда он беш миң чакырымды учуп өтө алат кыргызстанга бул учак үчүнчү ирет келип жатат буга чейин эки миң он үчүнчү жана эки миң он сегизинчи жылдары манас аэропортуна конгон учак ссср кезинде эле проектиси чийилип бир эле экземпляры жасалган бир миң тогуз жүз сексен төрт бир миң тогуз жүз сексен сегизинчи жылдары киев механикалык заводунда куралып бир миң тогуз жүз сексен сегизинчи жылдын жыйырма биринчи декабрында алгачкы жолу асманга көтөрүлгөн интернет желесиндеги сайттардан алынган маалыматтар мына ушулар болду урматтуу телекөрүүчүлөр жетинчи каналдын ютубтагы фейсбуктагы жана инстаграмдагы баракчаларына катталууну унутпаңыздар эскерте кетсем көрсөтүүбүздө кеткен маалыматтар жетинчи каналдын көз карашын билдирбейт кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман туруңуздар